Эле. Ош технологиялык университетинде окуу жайдын окутуучуларынын жана кызматкерлеринин балдары үчүн ректордун жаңы жылдык балаты майрамы уюштурулду. Майрамдык иш чарага университеттин жетекчилиги, эмгек жамааттын мүчөлөрү, ата энелер жана бөбөктөр катышты. Иш чараны окуу иштери боюнча проректор Улукбек Мамытов ачып, жаш балдарды келе жаткан жаңы жылы менен куттуктап, балдар өлкөнүн жана университеттин келечеги экенин белгилеп, аларга бекем ден соолук, кубанычтуу балалык жана жаркын келечек каалады. Кымбаттуу жаш бөбөктөр, алдыдагы кирип келе жаткан жаңы жыл баарыбыз үчүн жакшылыктын, молчулуктун, токчулуктун жылы болсун. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен! Ошондой эле энергетика жана транспорт институтунун директору Нуркул Мурзакулов жана окуу бөлүм башчысы Улан Абдуллаев куттуктоо сөздөрүн айтып, бөбөктөргө жакшы каалоо тилектерин билдиришти. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарды кызуу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ушу биздин жогоруда агайлар айтып кеткендей, бул жаштар биздин келечегибиз. Ушу жаш муунду тарбиялоодо мугалимдер өздөрүнүн балдарын дагы, башка бирөөлөрдүн балдарын дагы окутуп, тарбия берип жүрөсүздөр. Ошо талыкпай, мыкты, эң кыйыны күн сайын адам болуу дегендей, самая трудная профессия — это быть человеком. Эң негизгиси ошо жакшы адамгерчиликтүү инсан кылып тарбиялап, өлкөнүн өсүшүнө өз салымын кошо турган жаштарды тарбиялаганыңыздарга терең ишенебиз. Баарыңыздарды кызуу куттуктайбыз. Майрамдын жүрүшүндө энергетика жана транспорт институту тарабынан даярдалган жомок каармандары, ыр бий номерлери тартууланып, балдардын майрамдык маанайын көтөрдү. Кеченин негизги каармандары Аяз ата менен Аяз кыз келип, балдардын өнөрүнө күбө болуп, ар бир бөбөккө арналган белектерди жана таттууларды тапшырышты. Беш, төрт, үч, эки, бир. За нами тянется город щека и румянец розовый на щеках. Майрамдык иш чара университет жетекчилиги, кесиптик бирлик комитети жана энергетика жана транспорт институту тарабынан уюштурулуп, бөбөктөргө белектер кесиптик бирлик комитетинин колдоосу менен берилди. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Вот моя деревня, вот мой дом родной, вот скачусь я высотой по горе крутой. Азаматсың. Кана Аяз кыз? Аяз ата, келиңиз, колуңузду бериңиз, подарка дагы бериңиз. Болду, сага азыр подарка. Кош эски жыл, кең жаңы жыл тилерин куттайбыз. Молодец. Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун жылы болсун. Биздин окуу жайыбызга чоң чоң оомат алып келсин. Жаш балдарга бүгүн сонун маанай тартуулаган биздин окуу жайдын маданий эстетикалык борбору, ошондой эле ушул бүгүнкү кечеге жооптуу энергетика факультетинин кызматкерлерине жана профсоюз комитетинде иштеген биздин кызматкерлерге чоң ыраазычылык билдирем. Балдарыбызга мындан аркы келечекте мыкты мыкты адис болсун, мыкты мыкты инсандар болсун. Ушул биздин жаңы жылыбыз жакшы өтсүн, жакшы жылдардан болсун, ийгиликтер болсун. Бүгүн эртеден кечке биздин Ош технология университетинин ректораты колдоп, жаштар комитети менен биргеликте, маданий эстетикалык борбор биргеликте, энергетика факультети менен биргеликте биздин жана ошондой эле жаш студенттерибиз мыкты деңгээлде аткарышып, башынан аягына чейин биздин белгилүү алып баруучубуз Баяман Орунбаев мыкты деңгээлде бүгүн жаш балдарга жакшы бир позитив тартуулады деп эсептейм. Шоу программа өзүнүн деңгээлине, максатына жетти. Мен жалпы бүгүнкү биздин жаш палаты майрамына жалпы студенттерди, катышкан жалпы ага эжекелерге чоң рахмат айтам, уюштуруучуларга чоң рахмат айтам. Жаңы жылыңыздар менен! Белгилей кетсек, балдарга арналган жаңы жылдык балаты майрамы Ош технологиялык университетинде жыл сайын салттуу түрдө өткөрүлүп келет. Ата энелер, отуруңуздар. Ар бир балага жетет, ар бир балага, ар бир бөбөккө жетет. Minnesota. Биздин.